Улуттук статистика комитети 2021 январь-май айларындагы өлкөнүн социалдык экономикалык өнүгүүсүнүн жыйынтыгын чыгарды. Маалыматка караганда бул аралыкта ички дүң продукциянын көлөмү 192 миллиард сомдон ашык каражатты түзүп, өткөн жылдын ушул мезгилине салыштырмалуу 3,5%га жогорулаган. Ал эми өнөр жай продукцияларынын көлөмү 9,7%га төмөндөгөн. Курулуш тармагында төмөндөөлөр байкалды. Анын көлөмү 15,9%га төмөндөдү. Ал эми айыл чарбасында тескерисинче көлөмдүн 1,2%га, дүң жана чекене соода жүгүртүүнүн 9,9%га өсүүсү байкалды. Улуттук статистикалык комитеттин бөлүм башчысы Рыскелди Өмүралиев өткөн жылга салыштырмалуу жалпы керектөө баалары жана тарифтердин жогорулашы 4%дан ашкандыгын белгилеп, буларга токтолду. Ушул мезгилдин ичинде эң чоң өсүш картошкага болгон баалар, баанын кескин өсүшү 33,9%га, кум шекерге 20,6%га, тамак аш майларына 19%га, койдун этине 14,2%га, кооктун жумурткасына 13%га, жаңы бышкан жер жемиштерге 12%га, жаңы бышкан өнө жемиштерге 9,6%га, балыкка 5,1%га, нанга 2,8%га өсүштөр байкалды. Ал эми экспорттук жөнөтүүлөр 8,7%га төмөндөп, импорттук келип түшүүлөр 26,2%га жогорулаган. 2021 жылдын январь-апрелинде республиканын Евразия экономикалык биримдигине мүчө мамлекеттер менен өз ара соодасынын көлөмү 960,2 миллион АКШ долларын түздү. Жана 2020 жылдын январь-апрелине салыштырмалуу 14,2%га жогорулады. Мында экспорттук жөнөтүүлөр 28,4%га, ал эми импорттук келип түшүүлөр 10,6%га жогорулаган. Республиканын Евразиялык экономикалык биримдигине мүчө мамлекеттери менен өз ара соодасынын эң чоң үлүшү Россияга 64,1% жана Казакстанга 29,1% туура келген. Гүлнура Асманбекова, Биринчи маалымат радиосу.